5 баласын интернатка берип, 3 баласы менен вагондо күн кечирген жубайлар эгиздерин күтүп жатышат. Чүй облусунун 39 жаштагы тургуну Марат Сарыбагашев жашоо шартынын начардыгынан президент Сооронбай Жээнбековго кайрылуу кат жолдоду. Ал жубайы Айнура Сарыбагашева, экөө 8 баланын ата-энеси. Учурда дагы эгиздерди күтүп жатышат. Жубайлар туруктуу турак жайы жок болгондуктан башка адамга тиешелүү вагонго күн кечирүүдө. Мындан улам 5 баласын мектеп интернатка өткөрүп бергенге аргасыз болушкан. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиздин жашообуз турмушубуздун жайыз. 8 балам бар. Үйүм жок азыркы моментте. Ошого үйдү караштырып берүүбүздөн суранам. Келинчегимде боюнда бар мына, Кудай буюрса деп наристели болгон турабыз. Кудайдын буйруганы. Эки эгиз төрөйт деп турабыз. Пособиябыз болсо 3 эле балага чыгыптыр пособиябыз. 5-өндө чыкпаптыр. Интернатта окуйт деп чыгарбай коюптур. Балдарым менен чогуу болгум келет. Балдарым менен чогуу болгум келет мен. Сиз чечкесизби?